Ассалому алейкум, достор! Силер менен дагы бир сонун нерсе жөнүндө бөлүшкүм келди. Бул кичинекей скверди карагылачы, кандай сонун. Бул кайсы жерде турган болсоңор, эл оозунда Черемушки деп таанылган Ош шаарындагы кичинекей микрорайон. Бул жердеги Киргизия кинотеатр. Бул жердин мурунку абалын көрсө, ит ыйлай турган абалда болчу эле. Бул жерлер тосулган, мусор басып жаткан. Мына азыр кандай сонун гүлдөр, жашыл аймак, скамейкалар. Карагылачы, мына тургундар эс алып, кечки салкында жашоочулар, кандай гана жакшы шарттар түзүлгөн. Аябай эң сонун. Бул үчүн биздин шаар башкармалыгына чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Аябай сонун. Эми, албетте, мурунку абалына салыштырганда айырмачылык асман менен жердей. Эң сонун көрүнүш, билгендер болсо керек. Черемушкидеги бул скверди билгендер болсо, лайк басып, комментарий жаза кеткиле.